Ушул боюнча азыр элдер экиге бөлүнүп калганда, кандай десем, вируска ишенгендер жана вируска ишенбегендер. Мен ушул азыр Кыргызстандагы кыргыз жарандарын айтып атам. Ошол эле мисалы биз маалыматтарды жүктөсөк, мен журналист катары айта кетейин, биз маалыматтарды жүктөп, мисалы күнүнө ушунча оор аныкталды, биздин врачтардан чыгып атат, мисалы банк кызматкерлеринен да аныкталып калды. Ошону айтсак, мисалы көпчүлүгү ошол билдирүүлөрдө вирус жок деп айтат да, сиз аларга кандай ой пикир айтат элеңиз? Sizin göz kararınız şu an. Ben bilesin ki adamın işenimine tersiyle çıkayım. İşengenler işensin, işenbegenler işenbesin. Özlerin erken. Birok gep andan etse gep kolumdaki tertipte olup atar. Ericede olup atar. Mesela ben işenbeğimde öyle anan sana kol kap salınbağın kolun darginge bere versen, bet kap tağınbay jüre versen, el var derde çüşkürüp bışkıra versen, bunda başkalarını gıcılat kılasın da. Başkalarды кызлат кылбаш керек. Адамдын миссиясы ушундай. Мисалы, молда келерде айтат го, мешитке келип намаз окууга деп. Бирок бир эки учурда келбеле болгон жакшы деп, мисалы, пияз жеп алсаң, чеснок жеп алсаң барбай болгон жакшы. Анткени сенден чыккан жагымсыз жыт башкаларды кызлат кылбасын деп. Ошон үчүн анан экинчиден баягы айткандын бир эсте ийгилик жок депчи. Биз эмне үчүн мамлекетпиз? Эреже бар үчүн, мыйзам бар үчүн. Мамлекеттин чечими, өкүмү болду, ошол өкүмгө баш ийбесек биз эмнебиз жарап? Кантип мамлекетибиз мамлекет болуп кетет? Сталин улагы болгондо көп адамдар атылып кеткен ушул күндөр. Өтө эле мындай эң башты бейбаштык кылгандыгы үчүнчү. Анан балким биздин ошо милицияларга чоң рахмат, врачтарга чоң рахмат. Бирок кечээ бир айтып атат, ошол Баткенден бери келдим деп, текшерип деле койгон жок дейт да. Текшерип деле койгон жок деп ушундайларды айткандар да болот. Анан айрым таксир айтып атыптыр, акча менен өтүп келип атабыз депчи. Мунун баардыгы бир арман кыла турган нерсе да, ушунун баардыгы келип туруп анан бийликтин абройуна аябай чоң мындай бир удар болуп атат да, чоң бир муш болуп атат. Ошон үчүн бул жарандарыбыздагы ушул нерсени сыйласа анан мамлекеттик кызматкерлер биринчи кезекте алар өздөрү сыйлаш керек. Анткени өрнөк боло турган ким? Мамлекеттин мыйзамына кепилдик боло турган ким? Мисалы койчу деген бар, анан койчу өзү карчыкыр менен келишип алып туруп анан койлорду бирден бере баштаса кандай болот? Кепин ошондой болуп атат да. Ошон үчүн ишенгендер ишенсин, ишенбегендерге балким жашоо жеңилирээк, бирок коомдогу тартипти сыйлайлы, башкаларды кыжылат кылбайлы, башкаларга пайдасы жетсин, зыяны жетпесин, ушул жөнүндө ойлонолу.